Ош шаарындагы Валентина Терешкова атындагы мектеп интернатынын 4-А классынын окуучусу Имарбекова Таттыбүбү. Манастын бала чагы. Күндөн күнгө күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Чоң Жинди. Болкойгон жапжаш баланын шер экенин ким билди? Балача чуркап шашкан жок, 5ке чыга келгенче беренин Манас баскан жок. Чакырган аты Чоң Жинди. Мунун чын Манас атын ким билди? 8ге жашы келгенче күйүп турган чоң чок болду. Күлдү кыргыз ичинен. Мындай тентек жок болду. Эй, Айкөл Манас. Эй, баатыр Манас бабабыз, ак кула минип балкайып, ала тоодой чалкайып, ат үстүндө заңкайып, арт жагынан караса, ак жолборстой түрү бар. Маңдайынан караса, ажыдардай сүрү бар. Эй, кыйкырганда Манастын 40 001 шердей үнү бар. Капталынан карасаң, кабылаңдай түрү бар. Айкөл Манас келбети арыстандай сүрү бар. Айкөл минген ак кула асыл тукум күлүк ай.